Өтүп бараткан күндагы орчундуу жана кызыктуу окуя кабарлары менен толукталды. Алардын бир канчасын силерге айтып беребиз. Эфирде күндү жыйынтыктоочу маалыматтар топтому. Саламатсыздарбы? Алгач кабарлардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыз. İçki İşler Ministerliği jarandarды çoğun summadagı sıylıktarda sunuştagan lotereyalarga katışpoogo çakırat. Taştı jarıp çıkkan çöptör, oşto kurulgan jöө жүргүнчүлөрдүн жолу сапатсыз салынып çöp басып кеткен. El ökülü elden salık alууну sunuştadı. Эми mal jandıktarga da salık tölöп kalasız. Bir koygo 100 som деп bağlandı. Эми ошол жана башка маалыматтардан кененирээк кабардар кылып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Кыргызстандан Казакстанга баалуу металдарды мыйзамсыз алып чыгуу каналына бөгөт коюлганын Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлады. 19 майда Ак жол автожол өткөрүү бекетинде жалпы салмагы 25 килограмм 925 грамм күмүштөн жасалган зер буюмдарын эч кандай уруксат кагазы жок Казакстан тарапка алып өтүүгө аракет кылган учурунда Казакстандын жараны кармалган. Бул кылмышка тиешеси бар адамдардын чөйрөсүн жана келип чыгышын аныктоо, ошондой эле милдеттүү салык төлөмдөрүн төлөөдөн качуунун суммасы боюнча тиешелүү тергөө жүргүзүлүүдө. İçki İşler Ministerliğinin basma söz kızmatı Kırgızstan'dan aymağında belgisiz adamlar ölkü jetekçiliginin atınan gümön jaratkan oynatuulardı jana akciyalardı ötkürüp jatkandığı tuuralu maalımattar tüşüp jatkanın bildirdi. Buğa baylanıştuu gümöndüü lotereyalar jana akça çoğultuular ötkörülbögönün maalımdadı. İçki İşler Ministerliği jarandardı çoğun summadagı sıylıktarda sunuştagan gümön jaratkan lotereyalarga, viktorinalarga jana suramjolorgo katışpoogo çakırat. Социалдык тармактарда эч ким лотерея жана конкурстарды өткөрбөйт. Чагымчылдык калдырбоого текшерилбеген аккаунттар боюнча күмөн жараткан лотереяларга катышуудан этият болууга, өзүңүздүн жеке маалыматтарыңызды ачыкка чыгарбоого чакырабыз. Эч качан интернет аркылуу акча которбоңуз деп айтылат маалыматта. Ош шаарындагы тротуарлар пайдаланууга берилбей жатып, жараксыз абалга кептелди. Муну Ош шаардык кеңешинин атайын түзүлгөн депутаттык комиссиясы аныктап чыкты. Комиссия жаңы төшөлгөн тротуарлардын дээрлик 60% жараксыз деп тапкан. Бул жагдай шаар тургундарынын да сын талкуусуна алынууда. Өткөн жылы Ош шаарына жаңы тротуарлар салынып баштаган, бул шаар тургундарын сүйүндүргөн болчу. Бирок кубаныч көпкө узаган жок, анткени жыл айланбай жатып, жаңы жолдун сапатсыз экени байкалып, чөп басып кеткен. Эми бул боюнча атайын комиссия түзүлүп чечими чыкты, эми мынтип жамакталып баштаган. Ош шаардык кеңешинин атайын түзүлгөн депутаттык комиссиясы жаңы төшөлгөн тротуарлардын дээрлик 60% жараксыз деп тапты. Алар каладагы жаңыдан оңдолуп бүткөн 15 тротуарды кыдырып чыгышкан. Салынган жолдун сапаты текшерилип, кээ биринде асфальт урап түшкөнү аныкталган. Комиссия тиешелүү мекемелерге мунун баарын калыбына келтирүү үчүн 2 ай убакыт берди. Бул эми тротуарлар өзүңүздөр билесиздер, мамлекеттик казна эсебинен болуп атат. Ар бир жарандын төпкөн налогунун эсебинен десек да болот. Бул өтө өкүнүчтүү. Биз ошону биз ошо Ош шаардык жолдор башкалмасынын жетекчилигине да айттык. Ошол алар дагы өзүнүн кээ бирде тендер кеч өткөрүлгөнүнө байланыштуу өздөрү да күнөөлөрүн мойнуна алышты. Ошон үчүн алар жоопкерчиликти алды. Бизге 2 ай мөнөт бергиле деди. 2 ай мөнөт ичинде ошо сиздер таап чыккан, көрсөткөн ошо кемчиликтердин бардыгын жоюбуз деп эме беришти да, сөз алышты да. Бирөө тендерден утуп алып, каалагандай иштетип, бир бөлүгүн иштетип, бир бөлүгүнү өзүнүн чөнтөгүнө кымтып албасын деген максатта ушуну биз принципиалдуу чечим катары кабыл алдык да жана биз бул комиссияны аягына чейин чыгарабыз. 60 күндүк мөөнөттөн кийин биз кайрадан чыгабыз текшерүүгө. Эгер ошол эле көзүнүз кайталанган болсо, биз башкармалыктын жетекчисин да жумуштан алуу боюнча чечимдер кабыл алабыз жана ошол уткан компанияларды Улуттук Коопсуздук комитетине, прокуратурага өткөрүп берип, муну аягына чыгарабыз сөзсүз түрдө. Жөө жүргүнчүлөр үчүн салынган жол мурдагы мэр Алмаз Мамбетовдун убагында курулган. Ал үчүн 180 миллион сом бөлүнгөн. Шаар тургундары кубанып колдоого алган эле, эми анын сапатсыз экенин адистер эмес, шаардын жай тургундарына да маалым болуп турат. Сапатына жооп бериш керек да. Аз кылып атабы? Сапатына жооп бериш керек. Ошо узак чыдаш керек.
Эптеп эле кылып койуш эмес да, колдон өтөр, үйгө жетер кылып эле койуш эмес. Эптеп эле коюп атат бизде. Сапаттуу кылыш керек болгон кезде ошо. Казнадагы бөлүнгөн акча бул элдин акчасы да, элдин акчасы. Ошол тротуарды же кандай бир казнадан бөлүнгөн акчаны эл үчүн иштетебиз дегендер биринчи өздөрү уялыш керек да, ишти баштоодон мурун ушу көңүлүнө тийчү да, уялып туруп жасаса эл эч качан нааразычылык айтпайт да. Туура начар, чөгүп кетпей, көрүнө эле турбайбы бардыгы эле. Кайсы жерге барсаң тротуар талканган, бир жери көтөрүлүп кетсе бир жери кирип кеткен, сапаттуу болгон эмес, кабыл алган эмес, убактысы нормалдуу болот. Ооба да, өтө өкүнүчтүү да чындап эле, ушунчалык аянычтуу болуп атпайбы? Кайра кайра эле акча кетирип бир жакшыраак кыла албай шаарды бирөөлөр аракет кылып атат чындап жүрөгүнөн. Кээ бирлер эптеп эле бир убактысын өткөрсө, ушинтип эле бир жыл кичинекей эле осмон койгондой кылып туруп өткөрүп коюп атат да. Ош шаардык жолдор башкармалыгы жаңы салынган тротуарларда кемчиликтер кеткенин моюндайт, бирок башкармалык бүгүнкү күндө жолду курулушчулардан кабыл ала электигин билдирди. Мындан улам берилген 2 ай убакыт ичинде калыбына келтирүү аракеттери жүрөт деп ишендирип жатышат. Бизге булар тендерден уткандан кийин биз менен келишимде жазылган. Булар 3 жылга чейин ошол жерде кемчилик чыкса, өздөрүнүн эсебинен оңдоп бериш керек. Биз ошого таянып булар менен азыр биз бир жыйын протоколу келсе жыйын өткөрөбүз. Жыйындын жыйынтыгы менен ар биринин өзүнүн биз кечээ күнү ошол шаардык кеңеш депутаттарынан да сурадык, ошол материалдарыңарды да кошо берсеңер бизге, силер айткан жерлерди ошону барып көрөлү, чөп чыккан жерлерин карайлы, эмнеге чыкты анан жанагы айткан жерлерин, кемчилик айткандардын баарын жерине барып биз дагы көрөлү. Андан кийин анан ортодон бир жыйынтык чыгарып комиссиянын негизинде ал подрядчиктерге дагы биз жеткирели деген эмеге токтодук. Сапатсыз жолдун абалына жол курган компаниялар жооптуу болот дегени менен тендерден уткан компания ээлери дал ушул жолдор башкармалыгында иштеген мурдагы кызматкерлерге таандык. Бул багытта ОШТВ телеканалынын иликтөөсүндө ачыкталган. Дагы бир жагдай, жол салуу жоопкерчилигин алган жеке компаниялардын көпчүлүгүнүн менчик техникалары жок болгонун моюндашкан. Тендерный комиссия бар. Тендер комиссия карайт ал. Тендер комиссия карайт дагы алар жыйынтык чыгарды. Бул ал татыктуу, татыктуу эмес, туура берди, туура эмес берди, кайсы документ туура келет, ошондон берет да. Учурдагы салынган тротуарларды жолдор башкармалыгы толугу менен текшерип алыша элек, азыркы учурда оңдоого 2 ай убакыт берилген. Эгерде толук кандуу иш жасалбаса, анда жолдор башкармалыгынын жетекчисинин кызмат орду караларын билдиришти. Эске салсак, былтыр июль айында 38 көчөгө жүө адамдар басуучу жаңы жолдор салына баштаган. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, ОШТВ. Жогорку кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев демилгелеген малга салык салуу мыйзам долбоору 22 майда коомдук талкууга чыгарылды. Мыйзам долбоордо 40 кой эчке, 3 уй, 2 жылкыдан өйдө малы барларга салык салуу каралган. Эгер долбоор кабыл алынса, малы көптөр 1 кой же эчки үчүн 100 сомдон, 1 бодо, уй, топоз, жылкы үчүн 250 сомдон төлөөгө өтөт. Малына салык төлөгөндөр отакыдан, тактап айтканда, жайыт салыгынан бошотулат. Чогулган салык жергиликтүү казынага түшөт. Азыр орточо эсеп менен бир жылкынын баасы 70 миңден 100 миң сомго чейин. Бир ири мүйүздүү малдын баасы 60 миңден 70-80 миңге чейин. А койдун баасы болсо 12 миңден 17-18 миңге чейин. Эгер урматтуу коллегалар ушуларды салык киргизүү болуша турган болсо, койго бир жылына 100 сомдон, койго бир койго жылына 100 сомдон, ири мүйүздүү малга жылына 250 сомдон, а жылкыга деле 250 сомдон киргизүү болсок, бизде урматтуу коллегалар бир жылда ошол айыл өкмөтүбүздүн бюджетине 1,5 миллиард сом каражат түшөт. Курманбек Бакиевтен интервью алган журналист Кадыр Кошалиев өзү жазган арызынын негизинде УТРКдан кетти. Бул тууралуу аталган телеканал кабарлады. Улуттук телерадио корпорациясынын 1-каналынын кабарчысы Кадыр Кошалиевтен мурдагы президент Курманбек Бакиевтен алган интервьюсу коомчулукка кызуу талкуу жаратып, түрдүү пикирлердин жаралышына себеп болду.
УТРК'нын этика жана тартип комиссиясы атайын иликтөөлөрдү жүргүзүп жаткан бирок корутундуу чыга электе өз каалоосу менен кызматтан кетти деп айтылат маалыматта. Кабарчы аталган маекти корпорациянын жетекчилиги менен макулдашпай, өзүнүн жеке демилгеси менен тартып келгени белгиленди. Ошондой эле берүүнү эфир аркылуу көрсөтүү пландалбаган айтылды. 23 май күнү качкын президент Курманбек Бакиевтин чуулуу маегинен улам апрель окуясында каза болгондордун жакындары жана жабыр тарткандар митингге чыгышты. Алар Акаевти актап өлкөгө чакыруу жана Бакиевти көз көрүнүү актоо аракеттерин байкап тынчсызданып жатканын айтышты. Бакиевтен интервью алып, аны экс деп атоого журналист Кошалиев кимден уруксат алганына кызыгышкан. Эске салсак, өткөн жумада УТРК'нын кыргыз ааламы берүүсүнүн алып баруучусу элдик курултайдын төрагасы Кадыр Кошалиевтен Курманбек Бакиевтен алган маеги социалдык тармактарга жарыяланган. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен кеңешме өткөрүп, аскерлердин материалдык талабын талкуулады. Аткаруу кызматынын маалыматына караганда, жыйында күч түзүмдөрүнүн жетекчилери аскерлердин учурдагы абалы жана коопсуздук деңгээли боюнча отчеттор болду. Акылбек Жапаров күжүрмөн жана ыкчам даярдыктын натыйжалуулугун камсыз кылуу, аскердик тартипти чыңдоо, финансы министрлигине бардык каралган беренелер боюнча чыгымдарды өз убагында каржылоону тапшырды. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын облус жана шаардагы бөлүмдөрүнүн жетекчилери алмашты. Бул туурасында Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Аталган башкармалыктын кызматтарын чыңдоо максатында ротация жүргүзүлгөнү белгиленди. Жаңы дайындалган жетекчилерге жол кырсыктарын алдын алуу, санын кыскартуу, коомдук коопсуздукту камсыздоо жана кылмыштуулукка каршы күрөшүү иш-чараларын чыңдоо тапшырмалары берилди. Дайындалган жетекчилер Абдукеримов Альберт Маматбекович Ош шаардык кайгуул милициясынын башчылыгынан бошотулуп, Талас жол кыймылы коопсуздугун камсыздоочу башкы башкармалыгынын жетекчисинин кызматына. Чалыбаев Мирлан Райымбекович ЖККБнын финансы чарбалык башкармалыгынын жетекчилигинен бошотулуп, Нарын ЖККБнын жетекчиси кызматына. Жумагулов Айбек Рыскулович Бишкек кайгуул милициясынын башчысынын орун басарлыгынан кетип, Ош шаардык кайгуул милициясынын жетекчиси кызматына. Жангабылов Бактыбек Кемелович Нарын ЖККБнын башчылыгынан бошотулуп, ЖККБнын жол кайгуул кызматы жана укук колдонуу практикасы башкармалыгынын нөмөт бөлүмүнүн жетекчиси кызматына. Кошматов Асылбек Абдыганиевич ЖККБнын кадрлар бөлүмүнүн кесиптик даярдык жана өздүк курамы менен иштөө тобунун улук тескөөчүлүгүнөн бошотулуп, финансы чарбалык башкармалыгынын жетекчиси кызматына. Исаков Алмазбек Карыпович Талас ЖККБнын башчысы кызматынан кетип, укук коргоо органдарынан бошотулду. 24 майда күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Ош жана Жалал-Абад облустарынын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүп, дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү мүмкүн. Бул тууралуу Кыргыз гидромет борбору билдирди. 23-24 майга чейин жаап өткөн жана күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу аймактарында Каракол Эңилчек автоунаа жолунун 74-86 чакырымдарында, Барскоон Акшыйрак автоунаа жолунун 52-68 чакырымында кар көчкүтүшүүсү күтүлөт. Кар күрткүсү пайда болуп жолдорго муз тоңот. Автоунаалардын ортосундагы 500 метрлик аралык кыймылы чектелиши зарыл. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда өлкө аймагынан алынган акыркы кабарларга ортоктош болдуңуздар. Дүйнөдө кандай окуя кабарлар бар, аны алдыда аалам жаңылыктарынан көрө аласыздар.